Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 28-февраль 2023-жыл, кыштын акыркы күнү. Алдыда курс валюттары менен таанышып алыңыздар. Каналды колдоп, видеого лайк басып, оор келбесе, биздин каналга катталып кетиңиздер. Оң тарапта кызыл «Подписаться» кнопкасы бар, ошону басып, коңгуроочону басып койсоңуздар жетиштүү, туугандар. Аба ырайы сонун. Кеттик. Брент доллар 87,80, евро 93 сом, рубль 1 сом 15,5 тыйын, фунт 100 сом. Бул обменкада доллар 87,80, евро 92 сом 80 тыйын, рубль 1 157, фунт 101 сом. Интер доллар 87,80, евро 93 сом 30 тыйын, рубль 1 сом 14,5 тыйын, фунт 103 сом. Капитал банк доллар 87,32, евро 92 сом 60 тыйын, рубль 1 сом 16 тыйын. Казына доллар 87,80, евро 93 сом 60 тыйын, рубль 1 сом 16 тыйын. Жетиген групп доллар 87,80, евро 93 сом 30 тыйын, рубль 1 сом 16 тыйын, лира 4 сом. Бул жерде авиабилеттер боюнча номерлерге байланышсаңыздар болот. Айыл банк доллар 87,40, евро 93 сом, рубль 1 сом 15,5 тыйын, казак теңгеси 0,12,5 тыйын. Айыл банк. Финанс кредит банк, 28-02 ай 2023-жыл, саат 9-дан 43 мүнөт өттү. Доллар 87,32, евро 92 сом 60 тыйын, евро түшүптүр, казак теңгеси 0,12,5 тыйын, рубль 1 сом 15,5 тыйын. Партнер доллар 87,80, евро 93 сом 20 тыйын, рубль 1 сом 16 тыйын. Ушу менен видеону аяктайбыз, туугандар. Сак саламатта туруңуздар, күнүңүздөр көңүлдүү улансын. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой пикирлерди комменттерге калтырып кетиңиздер. Тапкан акчаңыздарга береке берген болсун.